Бул Украинанын Орусия менен чегарасынан түштүк тарапта 30 чакырымдай аралыкта жайгашкан Харьков шаары. Согуш башталгандан бери шаар орус аскерлеринин түрдүү курал, анын арасында авиа бомба менен жасалган чабуулдарына кабылып келе жатат. Бул жолу аралыктан башкарылуучу бомба 9 кабат үйлөрдүн бирине тийди. Өзгөчө кырдаалдар мамлекеттик кызматынын маалыматына караганда кеминде 35 киши жараат алды. 11 жаштагы бир бала каза тапканы тастыкталды. Харьков облусунун губернатору Олег Синегубовдун айтымында 500 килограммдык бомба үйдүн так өзүнө барып тийген. Вот красная кухня. Тегел кызыл бизден ашкана. Телевизор салаңдап калыптыр. Коңшулар биздикине келип жаша деп жатышат. Бирок мен өзүмдүн үйүмдү жакшы көрчүмүн да. Башка эч жака кетким келбейт. Харьковду жакшы көрөм. Өз үйүмдү жакшы көрөм. Украинаны жакшы көрөм. Бул шайтандан деге качан кутулабыз? Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy tilekke karşı Baldar'dagı Orusiyanın sokkularının kurmandığına aylanganın, urandılardı tazaloo işi ulanıp jatkanın aytıp, adamdardın ömürü önöktöştördün jardamından göz karandı olgun aval tüzülgönün belgiledi. Gün sayın emne olup jatkanın önöktöştör görүүдө. Azırkı şartta alardın çechimi geçken sayın Ukrayna Orusiyanın uşul siyaktı keminde 10 gerek bolso 100 bombasının sokkusuna kabılıbı da. Алардын чечиминен биздин адамдардын өмүрү көз каранды болуп турат. Мына ошондуктан биз Орусияны колубуздан келген баардык аракетибиз менен биргелешип токтотушубуз зарыл болууда. Украинадагы соңку кырдаал жана Орусиянын уланып жаткан агрессиясы 30 октябрда Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинде талкууланды. Жыйын Украин тараптын жана АКШнын Орусия Түндүк Кореянын аскерлерин Украинага каршы согушуна салганы жатканы тууралуу билдирүүлөрүнөн улам уюштурулду. Украинанын Улуттар Уюмундагы туруктуу өкүлү Сергей Кислица Орусиянын Украина менен чегарасын көздөй чыгыш аскердик округунан 2100дөй аскер кызматкери түшкөн, кеминде 7 учак учуп чыкканын, алардын саны 4,5 минге жетери жана Украина аскерлерине каршы кармашка катышары тууралуу маалымат бар экенин айтты. Украинага жардам берип жаткан өлкөлөрдүн бири да Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинин санкциясына кабылбаганын бул жерде Орусиянын элчисине гана эмес, жада калса чыкчыкандар менен таракандарга да белгилүү. Ал эми толук бойдон санкция алдында турган Түндүк Кореядан жардам алуунун өзү Улуттар Уюмунун уставынын одоно бузулушу болуп эсептелет. Орусия мындай айыптоолорду четке кагууда. Улуттар Уюмундагы орус элчиси Василий Небензя Түндүк Кореянын аскерлери тууралуу маалыматты кандай калп деп атады. Наше взаимодействие носит транспарентный характер. Биздин кызматташтыгыбыз ачык айкын. Биз бири-бирибизге каттап, эл аралык макулдашууларга, эки тараптуу кызматташтыктын түрдүү багыттары боюнча коммерциялык келишимдерге кол коебуз. Бул биздин суверендик укугубуз. Орусиянын Корея элдик демократиялык республикасы менен аскердик жана башка тармактардагы алакасы эл аралык укук нормаларына дал келет жана аларды бузбайт. Орусиянын президенти Владимир Путин 24 октябрда Түндүк Кореянын аскерлери Орусияга барганы тууралуу суроого жооп бергенде, аталган өлкө менен стратегиялык өнөктөштүк тууралуу келишим бар экенин белгилеп, эмне кылсак дагы өзүбүз билебиз деген. Түндүк Кореянын аскерлери Орусияга жеткирилгени так маалымат экенин НАТОдагы билдирген. Бир катар өлкөлөр мындай жагдай кырдаалдын курчушуна алып келиши мүмкүн экенин эскертишкен. Рахат Кеңешова, Азаттык.